Жашоого машыгуучулар, кандайсыздар? Бүгүн марафонго катышкандарга дагы белек таратабыз. Үч кишиге акчалай белек, бир кишиге алтын беребиз. Анда эмесе даярсыздарбы? Даяр болсоңуздар, бир аздан баштайбыз. Кандай отурасыздар баарыңыздар, жакшысыздарбы? Марафондорго марафонго катыша электер болсо, сөз катышыңыздар. Дагы эле бар. Биздин машина Кыргызстанга жетип калды, азыр границада турат. Өтөрү менен, буюрса, уже эмки жумада ойното машина бере баштайбыз, ошого даяр болуңуздар. А бүгүн марафонго катышкандарга гана эле акчалай белек жана алтын беребиз. Анда эмесе бүгүн ушул төрт кишини тандайбыз, төрт киши, төрт белектин ээсин бүгүн тандайбыз, көрөбүз. Билгениңиздердей, жеребьевка менен кылабыз. Ошол катталган кишилердин ичинен кимге чыкса, ошол кубанычтуу адам болот, буюрса. Прямой эфирге калай киресиз дейт. Прямой эфирге кандай кирем? Ушинтип кирем да. Сиз катышайын дейсизби? Бирок азыр бүгүн бизге менеджерлер менен катышып, бүгүнкү белектин ээлерин табышыбыз керек ошого. Окей, эмнеге болбой атат? Азыр бир мүнөт дагы. Өмүрбек мырза, сизди кошуп атам. Кандайсыздан салам дейт, Өзбекстан. О, Өзбекстандан кош келиңиздер. Саламатсызбы, Өмүрбек мырза, кандай, жакшысызбы? Саламатсызбы, саламатсызбы, агай. Даярсыздарбы? Бүгүн дагы белектерди тараталы. Жумуш Ооба да. Белек таратпай. Ооба. Уже канча күндөн бери, 2 жумадан бери белек таратабызбы, э? Ооба, 2 жумадан бери белек таратып атабыз. Могул жерде Идрис мырза да кошулду бизге. Идрис мырза, кандай, жакшысызбы? О, бизде биякта белгилүү адамдар да кошулуп атат. Идрис мырза, сиз да катышыңыз марафонго, балким, машина келип калат сизге дегенде. Анда эмесе баштайлыбы? Анда эмесе баштасак болот, даярбыз. Бүгүн интернет жакшы. Үч кишиге 3000 сомдон беребиз, андан кийин бир кишиге алтын беребиз. Анда ошого биринчи үч кишиге 3000 сом берген аныктап алалы, болобу? Болот, ооба. Азыр мен эмне кылам, караңыздар, моундай сайттан кылабыз биз. Мына, жеребьевка ушул жерден болот. Сгенерировать дегенде, бул жерде рандомный, любой бир случайный числону таап алат. Тандаганда ошол киши, баарыңыздар билесиздер, өткөндөн бери айтып атабыз муну. Эми биринчи тактайлы, канча киши катталды ушул күнгө чейин, ошону бирден баштап ошончо кишини бияка жазайын мен. Анан онлайн генерировать этет да, ичинен тандайт. Канча киши болду? 3587. 3587. Мына, көрдүңүздөр, 3587ни жаздым, мындай көрсөтүп коеюн. Ошо бирден баштап ошончо кишиге чейин ойноп, ичинен тандайт бирөөнү. Случайный число болот. Ошондо кайсы число болсо, ошону беребиз. Бирок бүгүн бизге канча жолу басканда болсун деп суроо берели, э. Канча жолу деди? Биякта айтып атат, беш жолу сегиз, үч жолу сегиз дейт. Жогоруда жетилер бар экен. Дагы жазыңыздар, канча жолу басабы? Сегиз жолу дейт, 15 жолу дейт. 15 көп болуп кетет да, эсептей албай калабыз. Бирден тогузга чейин айтышыңыздар, сегиз. Бүгүн сегиз көп экен, э? Сегиз дейт. Ооба. Анда сегиз дедик. Баарыбыз кабыл кылдык, сегиз. Көп киши сегиз деп жазды. Караңыздар, азыр мен могул жерге сегиз жолу баскандан кийин кайсы номер чыкса, ошол киши белектин ээси болот. Анда эмесе баштадык анда сегиз жолу. Кеттик. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. 3438 дейт. 3438-кишини карайлы, ким экен? 3438. Так, Кашкабаева Канымай телефон номерин калтырган. Баткен облусу, Лейрек. Району Раззаков шаары. Аллахым өзү колдосун дейт. Азаматсыз. Анда эмесе чалып. Чалалы. Так. 70 менен 42 31 47. Бүгүнкү күндө биздин биринчи бактылуу айым Канымай айым 3000 сомдун ээси болду. Абонент жооп бербей жатат. Сураныч сигналдан кийин билдирип. Дагы бир ирет чалып көрөлүбү? Дагы бир жолу чалып көрөлү анда. Болбосо анда кайра менеджерлер чалып, белегин берип коет. Ооба, номерин туура эле жаздым. 42 31 47. Жооп бербей жатат. Сураныч сигналдан кийин билдирүү калтырыңыз. Окей, балким телефон эме болгон окшойт. Анда эмесе биздин караңыздар, эгер ким мындай түз эфирге биз телефон чалсак чыкпай калса деле, ал киши уткан болот. Аны биз дагы кайра унутуп коебуз. Ошо түз эфирге катышпай калсаңыздар да, эгер сиздер уткан болсоңуздар, сизге беребиз. Ошого эч кабатыр болбой, каттар электер болсо дагы катталыңыздар, номер каттыңыздар. Жакында машина беребиз. Машина, үч машинабыз бар. Бир айфонубуз калды дагы, анан акчалай да алтын бар. Ошого дагы эле ачыкпыз. Марафонго катышып беш тренингге өтүңүз. Эртең үчүнчү тренинг болот, ошого катышыңыз. Эгер жаңы катталгандар болсо, сакталган сабак жиберет. Беш тренингге катышкандардын арасында, ошолордун арасында белектер беребиз. Анда эмесе кийинки 3000 сомду аныктап алалы, кеттик анда. Анда эмесе кеттик. Кийинки 3000 сомду эсин аныктайбыз. Карайбыз дагы, эсин аныктайбыз. Анда эмесе дагы сегиз жолу басам. Бүгүн сегиз жолу дедик, э? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. 2593. Так, 2593-турган бизде Абдыманап уулу Жапар телефон номерин калтырган жана ошондой эле Чүй облус, Сокулук району, Сокулук, улица Школьная, 39А дейт. Азаматсыз. Чүй облус экен. Мен марафонго катышам деп комментарийде таштаган экен. 700 менен 62 88 39. Номер калтырыңыздар, Гүлүсө дейт. Кантип катталат? Каттала элек номер калтырсаңыздар, менеджерлер байланышат, анан сиздерге түшүнүк берет. Албетте, алдыда сонун 12 000 долларлык 2019-жылкы электромобилдер сиздерди күтүп турат, достор. Катыша элек болсоңуздар, катышыңыздар. Марафондун баасы 1500 сом. Катышасыздар, марафондон билим аласыздар жана ошондой эле белек утуп алуу дагы мүмкүнчүлүк сиздерде пайда болот. Бул өзүңүздөр көргөндөй ушундай эле прямой эфирде, түз эфирде сиздердин алдыңызча ойнотуп беребиз. Кудду ушундай эле кандай өткөрүп жаткан болсок, ушундай эле өткөрөбүз. Саламатсызбы? Биз түз эфирден чалып жатканбыз. Максат Муктаровдун марафонунун түз эфиринен. Анан кийин чаласызбы, атам эме бир жака кетип азыр келет. Атаңыз Хорошо, андан аты ким? Аты ким, атаңыздын аты? Жапар. Фамилиясы кандай? Абдуманапов. Абдуманапов Жапар, а? Абдуманап уулу. Сокулук. А, эме Төрөдөнбү? Жок, негизи кайсы жерде жашайсыздар азыр? Чүй облустанбы? Атаңызга эме, сүйүнчүлөп коюңуз. Акчалай белек утуп алдым. Максат Муктаровдун марафонуна катталган үчүн, тренингдер өткөн үчүн 3000 сом. Менеджерлер байланышат сиз менен. Уктуңузбу, 3000 сом. Куттуктайбыз, 3000 сомдун ээси болду атаңыз. Болду, экинчини таптыкпы? Баласы окшойт, баласы айтат анда. Жакшы. Экинчи адамды таптык, аныктадык. Эми үчүнчү акчалай белектин ээсин табалыбы? Даярсыздарбы? Ооба, кеттик, даярбыз. Азыр бир мүнөт, могул жерден. Окей. Сейчас, минуточку. Бир мүнөт. 1000 санына чейинки сандар чыкпай атат го дейт. Бул эми онлайн түрүндө иштөөчү программа, өзүнүн каалаган цифрасын берет. Мына, өзүңүздөр деле ачып караңыздар. Диапазон деп турат го, из диапазона деп турат, туурабы? Ушул 1ден баштап 3587 арасында деп атат. Кимге чыкса, ошону биз билбейбиз да, ошого биз муну атайын кылбайбыз. Ушул жерден жеребьевка дейм, баягы кагаздарды салып кимге чыкса дегендечи. Ошол анда азыр бул жерде үчүнчү эмени тандайбыз, ээсини. Даярсыздарбы? Бастык. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1074 дейт. Анан 1000ге чейинки. Азыр айтып жатты эле, мына сразу чыгарып берди. 1074-үчтө турган Чокоев Асан. Чокоев Асан дейт. Город Город Бишкек. Илимдүү адам караңгыда шамчырак деп комментарийде калтырган экен, азаматсыз. Нерesi? Илимдүү адам караганда шамчырак. Караңгыда дагы. Караңгыда дагы. Илимдүү адам караңгыда шамчырак, илимдүү адам. Түнү дагы дегендей. 995, так. 00 56 56. Набранный вами номер недоступен с вашего телефона. The number you have dialed cannot be reached from. WhatsApp номер сохранить этсеңер, WhatsApp'тан чыгып калат, көрүңүзчү. WhatsApp'ка чалып көрөлүчү. 1074. Экинчи сабак өчүп кетти дейт. Канча өчүп кетти экинчи сабак? Сабиров дейт. Сиз экинчи сабакты эмеге жазып, менеджериңизге жазып көрүңүзчү. WhatsApp'та бар экен. WhatsApp'та бар экен. 1074 деп сохранить эттим. Алло, саламатсызбы? Салам алейкум. Алейкум салам. Биз түз эфирден чалып жатканбыз. Максат Муктаровдун марафонуна катыштыңыз беле? Ооба. Аты жөнүңүз кандай? Асан. Фамилияңыз Чокоев Асан, а? Так, кайсы жактан болосуз? Мен Бишкектен элем. Азаматсыз, сизди куттуктайбыз. Максат Муктаровдун марафонунан 3000 сомдун ээси болдуңуз. Рахмат, рахмат. Куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Ийгилик каалайбыз, Асан мырза. Рахмат, Максат агай. Албетте. Ая ушунча кишинин арасынан везучий экенсиз. Эмеге жазып аткам да, тиги немегечи. Админге жазып аткам мен, ошо бир эки адамды кошоюн депчи. Азаматсыз. Салып коюп. Азаматсыз. Эфирден кийин биздин кыздар байланышат. Азыр түз эфирден чыгып кетти биздин эме. Азыр бул жерден да кошоюн. Анда эмес, 3 марафондун акчалай белектин ээсини аныктадык. Эми кызык жакка келдик. Азыр алтынды аныктайбыз. Насип кылсын, бул насип маселеси. Кимге болсо, эч ким мындай таарыныч эме болбоңуздар. Анткени бул жерде биз марафон катышып, анан кимге чыгаарын билбейбиз. Ошо ким Каалоосу күчтүү болгондорго чыгып атат, ишенип атабыз. Ошол сыяктуу белегиңиздер кут болсун баарыңыздарга. Анда эмесе, акыркысы, бүгүнкү күндүн акыркы белектин ээси, алтындын белектин ээси. Анда эмесе, ошону баштайлы. Акыркы алтынга ким болот экен? Сегиз жолу деп, бүгүн сегизди эме кылдык эле. Анда эмесе, даярсыздарбы? Жазабыз. Даярбыз. Баштадык анда. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, 1787. Так, 1787. 1787. 1787 тура эле. Нуржан. Нуржан. Назаров Акбаралиевич дейт. Че-то алтындар эркектер чыгып атат го. Ооба, бүгүн эркектер чыкты. Бишкек, жал дейт, ийгилик деп жазып койгон. Биздин, так, алтындын жеңүүчүсү 92 57 47. Аты ким эле? Нуржан Назаров экен. Нуржан, э? Назаров Нуржан. Алло. Алло. Саламатсызбы? Алло. Алло, Нуржан мырза. Угулуп жатабы? Ооба. Биз түз эфирден чалып жатканбыз сизге. Кандай? Түз эфирден, Максат Мухтаровдун марафонунан түз эфирден чалып жатканбыз. Угулуп атат. Марафонго катыштыңыз беле? Ооба. Аты жөнүңүз кандай, фамилияңыз менен? Назаров Нуржан Акбаралиевич. Азаматсыз. Кайсы жактан болосуз? Мен Баткенден, бирок Бишкекте турам. Азаматсыз, куттуктайбыз. Баткендтер көп да. Ооба. Сизди куттуктайбыз чын жүрөктөн. Бүгүнкү күндүн башкы байгеси, алтындын ээси болдуңуз. Рахмат, рахмат. Куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Алтынды эми кимге бересиз? Аял кишилердин алтыны. Сизге бир суроо да. Бир алтын уткан адам кайра башка нерсе утабы же ута албайбы? Жок, ута албайт, тилекке каршы. Макул, мен машинени кылып аткам да. Эми дагы башынан катталдырыңыз анда аялыңыздычы. Ошондо, может, аялыңыз утуп калаттыр. Ооба, сизди каттай албайбыз, себеби дегенде машина утуп калсаңыз, сиздин фамилияңыз уже түшүп калды уже бизге. Макул, катталышым керек, э? Ооба. Эми келинчегиңизге бересизби же кимге бересиз алтынды? Агай. Сатып акчасын аласызбы? Эми алтынды кимге бересиз? Келинчегиңиз барбы же апаңыз барбы? Апаңызга бересизби? Апама берем го дейм. Азаматсыз. Келинчегим жок. Куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Апаңыз бактылуу киши экен. Салам айтып коюңуз, ийгилик каалайбыз. Макул, рахмат. Ниет кылып аткам да, апама берем депчи, мурдачы. Азаматсыз, куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Сизге ийгилик каалайбыз. Дагы катышкан болсоңуз, автоунаа утуңуз, айфон утуңуз, алдыда чоң белектер бар. Макул, рахмат. Саламатта калыңыз, эфирден кийин байланышат. Макул. Мына эми төрт везучий адамдарды ээсин, белектердин ээсин таптык. Везучий адамдарга, баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Каттала элек болгондор болсо, дагы эле катталсаңыздар болот, же бирөөгө подарка кылсаңыз болот, же бирөөнү айтсаңыз болот. Канчалык көбүрөөк киши каттасаңыз, сизге возможность көбүрөөк болот ушул списоктун ичинде. Анда эмесе, чоң рахмат, Диляра айым, Өмүрбек мырза, сиздерге да чоң рахмат ушундай организация эткен үчүн. Биздин командага чоң рахмат. Анан баарыңыздарга дагы бир жолу ийгилик. Эртең дагы, эртең марафондун үчүнчү күнү болот, жаңы тема болот, ошого сөзсүз күтөбүз. Анда активный болуңуздар, көп нерсени үйрөнөбүз, төрт тармакта өнүгөбүз. Анда сиздер менен болгон Максат Мухтаров, эл. Бизнесмен, инвестор, азыркы учурда Кытайдамын. Чоң рахмат баарыңыздарга. Албетте, саламатта калыңыз. Эфир сакталат, эфирден кийин көрүп алсаңыздар болот. Албетте, баарыңыздарга ийгилик. Жакшы туруңуздар, ийгилик каалайбыз.